Бүгүн Медэкспо Юг 2017 көргөзмөсүнүн биринчи күнү. Ага карабай мында келгендердин саны көп. Анткени ден соолукту бекемдөөчү медициналык каражаттардын, дары-дармектердин жана техникалардын келиши элдерди кызыктырбай койбойт. Катарында баш мээге операция жасоочу Германиянын аппараттары кызыгууну жаратты. Микроскоп операция учурунда нерв клеткаларын жакындатып көрсөтүп, жараянды толугу менен жазып архивге сактайт. Операция алдына больнойду томограмма жасап, атайын программада модель даярдалат дагы. И перед операцией ушул аппаратка, компьютерге киргизилип, операция учурунда тереңдиктеги опухолдарды минимальный ошибка менен алганга ушул аппарат жардам берет. Ошондой эле медицина багытындагы китептер да көргөзмөгө коюлган. Жалпы 1,5 миңге жакын окуу куралдар Бишкектен алып келинип, студенттер жана дарыгерлер үчүн арзан баада сатылды. Буга чейин ак халатчандар оштон табылбаган китептерди Борбор калаага барып издеп, убараланып келишкен. Эми 3 күн аралыгында орунун бардык түрү боюнча илимде изилденген китептерди таба алышса болот. Көп врачтар Бишкек, биздин магазин өзү Бишкекте жайгашкан. Ошондон Ош регионунан барган врачтар Бишкекте көп суранышат, Ошко да баргыла деп. Ошол мүмкүнчүлүк болуп, ушул көргөзмөгө дагы ушул китептерди врачтарга, студенттерге, медицинский факультеттин студенттерине алып келип. Ош шаарында экинчи жолу өткөрүлүп жаткан Медэкспо Юг 2017 көргөзмөнүн максаты өлкөдөгү медицинаны өнүктүрүү, тагыраагы тажрыйбалуу чет өлкөлүк дарыгерлерди активдүү кызматташтыкка тартуу, профилдик адистерди жана региондун калкын медициналык жабдуу менен камсыздоо, товарлар жана кызматтар ногундагы акыркы жаңылыктар жөнүндө маалымдоо болуп эсептелет. Оборудованиялар, медицинский оборудованияларды көрсөтүшү. Кыргызстанда сиздерге белгилүү болгондой бизде медициналык оборудование такыр чыкпайт. Биринчиден, экинчиден бизде могу дары-дармектер чыкпайт. Ошого байланыштуу ошолордун бул жерге алып келип өздөрүнүн продукциясын көрсөтүп, бизге элге бир тейлөө кызматын көрсөтүү негизги максат. Бишкекке барып контракт түзгөндүн ордуна ушул жерде түзгөнүбүз оң да. Мына азыр врачтар баары жаңы дарылар менен таанышып атат. Ушул семинарлар болот да. Мына мисалы үчүн врачтарды булар окутушат өздөрү. Көргөзмөгө Кыргызстан, Орусия, Казакстан, Польша жана Өзбекстандан 27 компаниянын өкүлдөрү келип медициналык каражаттарын коюшкан. Эми алар 3 күн аралыгында саламаттыкты сактоонун актуалдуу маселелерин ачып көрсөтүүчү конференцияларга да катышат. Белгилей кетсек, мындай иш-чара Ош шаарында ушуну менен экинчи жолу уюштурулуп жатат. Асель Бусурманкул кызы, Бактияр Асилбек уулу, Ынтымак.